Анан, туугандар, бул тарапты карасак, погрузчиктер. Мына эң кичинекей погрузчик. Ар түрлүү погрузчиктер болот бул жердечи, өзүңүздөр билесиздер го. 58, 60 ат күчүнөн баштап 120, анан тетиги 100 канча, 160 дегендейлерге. Мына ар түрлүү погрузчиктер. Булардын погрузчиктер ошо дагы эле окшош, иштетилген материалына жана немелерине, ат күчүнө карата ценалар окшобойт, туугандар. 说的20是什么意思啊？ А. 这个是标准。 Азыр биздин турган ордубуз заводдун өзү, туугандар. Андан кадыржан болсоңуздар болот, эңсире берсеңиздер деле болот. Мына көргүлө. Кичик чоңу такыр бар. Бар жогу. Эгер кимге ушундай заводский, арзан, качествосы жакшы, премьер завод менен алдырган погрузчиктер керек эле десеңиздер, кабарлашсаңыздар болот. Анан бул жерде мындай кичинекей экскаваторлор дагы бар, мына чарыктуу. А бирок бул Hyundai эмес, э? Hyundai эмес. Ушул компаниянын өзүнүн экскаватору. Ачык айтпасак болбойт, туугандар, э? А. А мындайларды эле жасап чыгарып бере беребиз. Анан мынандай чоң погрузчиктер деле бар. А буяктын тияк буягын карасаңар, так эле погрузчик, туугандар. А мен айтмакчы болгонум, силерге кандай керек болсо айтсаңыздар болот, э? Ана. Ана тиги жерде бетонка машинкалар дагы бар. Мыналар болсо 4,2 куб. 4,2, 4,5 куб чыгып калат, э, мыналар. А. А тиги алдыда турганы, де эң четте турганы болсо 2,5 кубтук, туугандар. Эгер кимге ким керек болсо, дагы эле кайрылууну унутуп калбаңыздар. А, бизден силерге тейлөө 100%. Салам, достор, туугандар, көрүп атканыңар Зомолиондун просто подпорщиги, чөп ырыстагычтар. Булар эми заводской пакет менен турат, масло. Ушул жерде турушу 5300 доллар туруп атат, туугандар. Кыргызстанга без растаможка 8500 долларга түшүрөбүз. 8500 долларга түшүрүп беребиз. Эгерде кимде кимге ушундай просто подпорщиктер керек болуп атса, байланыш кылсаңар болот, туугандар, э. Мына. Только жаңы. Ала тургандар болсо, байланышыңыздар. Барда жок, 600 штук бар.